майдагы маанилүү жаңылыктар менен тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Ататүрк паркынын чыгыш тарабындагы курулуштарды бузуу иштери башталды. Бул тууралуу 28 майда Бишкек шаардык мэриясынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык Малдыбаев көчөсү 69 дарегинде узундугу 86 метр болгон тосмо демонтаждалууда. Андан тышкары 14 метр узундуктагы чатыр алынат. Жашоочулар номер 104/1 дарегиндеги 4 кабаттуу үйдүн айланасындагы тосмону өз ыктыяры менен бузуу иштерин баштады. Бул тосмо муниципалдык аймакка тиешелүү уруксат документтери жок орнотулган деп айтылат билдирүүдө. Мекемеден ушул тапта сотко 41 доо арыз жөнөтүлгөнүн кошумчалашты. Мэрия парктын аймагын калыбына келтирип, ал жердеги үйлөрдү 20 майдан тарта сүрдүрүүнү чечкен. Бирок ал күнү аталган аймактын жашоочулары митингге чыккандан соң сүрдүрүү иштери кийинкиге жылдырылган. Ататүрк паркынын аянтын 1992 жылдагы калыбына келтирүү жөнүндө токтомго 12 апрелде кол коюлган. Шаар бийлиги паркка 43 гектар жерди кайтарып, мыйзамсыз курулган 100дөн ашуун объектти сүрдүрүү пландалып жатканын билдирген. Парламент уран казууга уруксат берген мыйзам долбоорун биринчи окууда жактырды. Жаратылыш ресурстары министри Мелис Турганбаев мыйзам долбоорунун максаты уран же торийди казуу эмес экенин айтып, долбоор кабыл алынса өлкөнүн экономикасына оң таасир этерин билдирди. Ал эми депутат Чыңгыз Айдарбеков бул Кыргызстанга жана Ысык көлгө туристтердин келүүсүн токтотуп, экологияга терс таасир этип, экономикага эбегейсиз зыян алып келерин белгиледи. Уран жана торийди казууга тыюу 2019 жылы Кызыл Омпол келин иштетүүгө каршы нааразычылык акцияларынан кийин киргизилген. Аны алып салуу идеясы Минкапка таандык. Алар 2020-2023 жылдардагы экономикалык башаламандыктан кийин өлкөгө башка киреше булактары керек деп эсептейт. Буга чейин бийлик Ысык көл облусундагы Кызыл Омпол келин торий жана уран кендери менен иштетүүгө ниеттенип жатканын билдирген. УКМК Ошто 41 гектар жер тилкеси мамлекетке кайтарылганын билдирди. Маалыматка ылайык Ноокат райондук администрациясынын айрым кызмат адамдары тиешелүү трансформациялоо иштерин жүргүзбөстөн аталган айыл чарба багытындагы жерлерди жергиликтүү калкка жеке турак жай куруу үчүн мыйзамсыз берген. Окуя боюнча кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын бир катар кызмат адамдары, анын ичинде мурдагы жетекчилер жоопкерчиликке тартылды. Ошондой эле атайын кызматтан айрым кызмат адамдарына УКМКнын тергөө абагына камакка алуу баш коргоо чарасы тандалып алынганын кошумчалашты. Өлкөдө уу коргошун жыйноого жана андан дары жасоого 3 жылга тыюу салынды. уу коргошун 2021 жылы саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев элди аталган өсүмдүктүн тундурмасы менен COVID-19 дарылоого үндөй баштаганда кеңири талкууга алынган. Ысык көл тамырынын зыянсыз экенин далилдөө үчүн Бейшеналиев кайнатылган аконит тунутмасын өзү уюштурган маалымат жыйында түз эфирде ичкен. Ошто 1-июндан тарта коопсуз шаар долбоору тесттик режимде ишке кирет. Бул тууралуу 28 майда шаардык мэриядан билдиришти. Маалыматка ылайык биринчи этапта шаарда 44 жерге көзөмөлдөөчү камера орнотулган. Азырынча аталган долбоор пилоттук негизде иштеп, айдоочуларга айып пул салынбайт. Жол чийимдери экинчи этапта ишке ашып, бир гана жолдун кесилишиндеги камералардын тегерегине гана чийлет, шаардын ичиндеги жолдун баарына чийлет деп ойлобогула. Бир этапта ылдамдыкты азайтуучу камералар коюлду, бирок жолдордун кесилиштерине коюла элек, деди Ала Импекс ишканасынын директору Уткирбек Умаров. Өткөн жылы октябрда Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгы коопсуз шаар долбоорунун камераларын сатып алууга 2,5 миллиард сомдук тендер жарыялаган. Коопсуз шаар долбоору өлкөдө 2019 жылдан баштап иштей баштаган. Долбоор тейлөө моделине ылайык ишке ашырылган. Бул аткаруучу бардык техникалык инфраструктураны өз алдынча орнотот жана тейлейт, камералардын иштөөсүн жана коопсуздугун көзөмөлдөйт дегенди билдирет.